Тажик тарап баштаган курулуш иштери азырынча токтогон жок. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр кайсыл деңгээлде экени боюнча да маалымат бериле элек. Төрт көчө участогуна тажик тарап курулушун жүргүзүп жаткан пайдубал чек ара көзөмөлдөп өткөрүү пункту болот деген расмий эмес маалымат эл арасында чоочулоолорду пайда кылууда. Кыйын болушу эми машиналарга основной машина каттап атат жол менен. Аншы машиналарга кыйын болот. Өткөндө тосот, алегидей болот. Мунусу менен урушат. Жолду тосушка ошондой болуп калды. Биздин коңуш тажибалар жардам берсе, булар кыргыздын жолунан өтүп турса, эте постаса биз через паспорт кылып койсо биз өтө албай калабыз да. Анан мисалы үчүн Чечуктун биякта таможня куруп атат деп. Таможня курса, энди мынау кызыл белдегидей паспорттуу режим болуп калат да. Чек арадагы такталбаган аймактардагы курулуштун башталышы кооптонууну пайда кылганы менен абал күч түзүмдөрүнүн көзөмөлүндө. Учурда кырдаалды курчутуп бербөө үчүн кыргыз тараптан бардык аракеттер көрүлүүдө. Баткен областындагы кыргыз-тажик чек арасы бүгүнкү күндө жалпысынан туруктуу деп санайбыз. Бирок бир заматта өзгөрүп кетиши мүмкүн. Тажик тараптан 2 күн алар шагыл таштарды төрт көчө жергесине ташашып аракет кылышты. Бүгүнкү күндө биз төрт көчө жергесин айтып кетебиз, бул аягына чейин чек ара такталып бүт элек. Биз азыр тажик тараптан дагы талаптарды коюп жатабыз, бул жумуштарды токтотуу. Чек арадагы такталбаган аймакта тажик тарап бир учурда эки жерден курулуш иштерин жүргүзүп баштап, кошуналардын бул аракети коомчулукта талкууну күчөттү. Ал арада Баткен облусунун бийлиги Тажикстандын Согди облусунун бийлиги менен сүйлөшүп, чек арадагы абалды курчутпоо үчүн курулуштарды токтотуп туруу керектигин билдирген. Бул жерде азыр булар чакөрүктө ушу шагыл төгүп түшүп атат, бирок кандай стройка болот, алар маалымат боюнча алар да азыр өздөрү да элдери да билбейт, немелерди да айткан жок. Бирок зам губернатор айтканга караганда алар военный объект пост салабы ушундай маалымат бар. Мындан 10 жылдан ашык убакыт мурда Кыргызстан менен Тажикстан чек арадагы такталбаган аймактарда курулуш иштерин жүргүзбөө боюнча макулдашууга кол койгон. Бул макулдашуунун аткарылуусу боюнча эки тарап бири-бирине көп жолу нааразылыгын билдирип келет.